Саламатсыз ба, біздің каналға қатталып, ақырқы жаңылықтардан қавардар болыңыздар. Президент Садыр Джапаров орто боз чегара тозотына барды. Кыргыз Республикасының президенті Садыр Джапаров 27 майда Баткен обласының Баткен районындағы орто боз чегара тозотына барды. Мамлекет башчысы аскерді қызматтың шарттары жана аскер қызматкерлерінің жашу тұрмышу менен танышты. Чегарачылар менен барлашып, аларды түшөлткөн көйгөйлөрін сұрады. Андан соң Садыр Джапаров Лейлек жана Баткен райондорун бириктирүү үчүн Самаркандек Мадиген Даркум автожолунун курулушу менен таанышты. Самаркандек Мадиген Даркум автожолунун жалпы узундугу 44 километрди түзөт. 5-чи техникал категориясындагы шагыл жол куруп пландаштырылууда. Бул жол Баткен районунун 17 айылынын тургундарын Лейлек районунун Исфана шаарына бир топ кыска жол менен баруусун камсыз кылат. Самаркандек Мадиген Даркум автожолунун курулушу чегара бекемдөө жана өлкөнүн транспорттук коопсуздугун камсыз кылуу боюнча өтө маанилүү долбоор болуп эсептелет. Мамлекет башчысы мамлекеттик чегарага жакын жайгашкан бул стратегиялык тилкеге жол салуунун өзгөчө маанилүү экенин баса белгиледи. Президент Садыр Жапаров аймактардын экономикалык өсүшү менен туруктуу өнүгүүсүнүн негизги фактору болгон ички жолдорду куруунун зарылдыгына токтолду. Турду Мамбетов. Транспорт министри 100 пачка кагаз табалбаса эмне кылып отурат? Суусамырдагы Бишкек Ош жолу казылган боюнча калган. Мындай пикирин Жогорку Кеңештин депутаты Осмон Турду Мамбетов билдирди. Анын айтымында транспорт министрлиги ошол жерде казылып жаткан жүргүнчүлөрдүн өлүмүнө жоопкерчиликтүү. Транспорт министрлиги суусамырда жолду казып койгон боюнча карай элек. Ал жерде канча деген айдоочулар, жүргүнчүлөр жол кырсыгына кабылып жатат. Ал жерде каза тапкан адамдардын өлүмүнө жоопкерчиликтүү. Мен министрдин орун басары менен сүйлөшсөм, каражат жок дейт. Анан 100 пачка кагазга акча таппаган министр эмне кылып отурат, деди Турду Мамбетов. Атамбаев, мен түрмөдөн болсо да намысым менен өлөм. Камактагы Алмазбек Атамбаев, мен булардан эркиндикти сурамбайм, керек болсо түрмөдөн намысым менен өлөм, деп кесе айтыптыр. Албетте бийликтин жетим жүгүрүктөрүнө, мыйзамдуу алкакта чыгууну самаган экс-президент соодалашуу менен эркиндикке жетүүнү каалабай коюптур. Көп сунуштар айтылат. Россияга кетип каласызбы дегенге да терс жооп кайтарып, сөккөнүн уккандар кан куулашты. Демек Атамбаевди түрмөдөн эл көтөрүп чыгары рас ба? Чын эле ошого баратабызбы? Бийликте көсөмдөр болбой, көр коолор алдай баштаган ушулбу? Айтор Атамбаевди түрмөдө сындыра албай койгонун көргөндөр таң калышууда. Булак Азия Ньюс гезити. Садыр Жапаров чегарачыларга жана укук коргоо органдарына ыраазычылык билдирип алкада. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 27 майда Баткен областынын Элек районундагы Борбордук айылында мектептин жаңы имаратынын пайдубалына капсула салды. Президенттин басма сөз кызматынан кабарлашкандай, долбоорго ылайык 2 кабаттуу мектептин имараты 225 окуучуга ылайыкташкан. Садыр Жапаров бул билим берүү жайынан келечекте өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошо турган чыныгы кесипкөй адистер тарбияланып чыксын деп тилек кылды. Президент ошондой эле Лейлек районундагы жаңы жер чек ара тозотунда болду. Мамлекет башчысы аскер кызматкерлери менен жолугушууда өлкөнүн чек арачылары менен укук коргоо органдарынын даярдыгынын, бийик моралдык духунун жана баатырдык аракеттеринин аркасында өлкөнүн аймактык бүтүндүгү сакталып калгандыгын белгиледи. Жапаров өлкөнүн коргонуу жөндөмүн мындан ары жакшыртуунун жана мамлекеттик чек аралардын коопсуздугун чыңдоонун маанилүүгүнө токтолду. Мамлекет башчысы Борбордук жана Достук айылдарынын тургундары менен баарлашты. Жергиликтүү эл кызыккан суроолоруна жооп алышты. Президент жакынкы мезгилде Баткен областына аймакты социалдык экономикалык жактан өнүктүрүү максатында өзгөчө статус берилерин баса белгиледи. Бул статустун алкагында облуска бир катар жеңилдиктер берилет. Анын ичинде салыктын жана инвестициялык өзгөчө режими киргизүү пландаштырылууда. Туруктуулукту жана коопсуздукту камсыз кылуу, ошондой эле калктуу конуштардын социалдык экономикалык инфраструктурасын жакшыртуу, жумушсуздуктун деңгээлин азайтуу, жергиликтүү тургундарды жумуш менен камсыз кылуу жана башка көптөгөн маселелерди чечүү үчүн Баткен облусун мындан ары комплекстүү өнүктүрүүдө зарыл болгон бардык нерселерди жасап жатабыз жана мындан ары да жасайбыз, деп баса белгиледи Садыр Жапаров. Чечендер менен кыргыздар бир тууган эл, чечен президенти Рамзан Кадыров. Чеченстандын президенти Рамзан Кадыров Грозный шаарында Кыргызстандын президентинин кеңешчиси Руслан Кыдырмышев менен жолукту деп 26 майда Чечен маалымат каражаттары жазып чыкты. Кадыров Кыдырмышевтин мамлекет башчынын кеңешчиси болуп дайындалышы менен куттуктады.
Расми эмес шартта биз адаттагыдай эле өлкөлөрүбүздүн ийгиликтери жөнүндө сүйлөшүп, дүйнөдөгү акыркы окуялар боюнча көз караштарыбыз менен бөлүшүп, ар кандай турмуштук темалар жөнүндө сүйлөштүк. Жана мунун өзүнчө өзгөчөлүгү бар, деп жазат гезит Чеченстандын башчысына шилтеме берип. Кадыров ошондой эле республикалардын окшош жактары бар деп белгиледи. Анын ою боюнча, алар спорт, кайрымдуулук жана башкалар. Натыйжада өтө мазмундуу жана жакшы сүйлөшүү болду. Кыргыздар жана чечендер бир тууган эл. Бүгүнкү күнгө чейин Кыргызстанда оор сталиндик репрессия мезгилинен бери жашап келген мекендештерибиздин ири диаспорасы жашайт. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын экономикасы жана социалдык чөйрөсү тездик менен өнүгүп жаткандыгы мени кубандырат, деди Кадыров. Мындан тышкары ЖМКлар билдиргендей, Кыдырмышев президентке кыргыз кол өнөрчүлөрү жасаган ооздук, ээр жана үзөңгү сыяктуу ат жабдыктарын толук комплектин белек кылган. Мен бир тууганыма чын жүрөктөн ыраазычылыгымды билдирдим. Ошондой эле Кыргызстандын урматтуу президенти Садыр Жапаровко чын жүрөктөн салам сөздөрүн жана ыраазычылык билдирүүсүн өтүндүм, деп сөзүн жыйынтыктады Кадыров. Булак бирге чекит пресс. Россияга кете албаган тажиктер митингке чыгышты. Колунда билеттери бар экенине карабай, Россияга уча албай жаткан тажик жарандары Душанбе эл аралык аэропортунун алдына митингке чыгышты. Наразычылыкка чыккандар Россияга кете албай жатышканына наразычылыктарын билдиришкен. Алар бийликтен бул маселени тез арада чечишин талап кылышууда. Акциянын катышуучуларына жарандык авиация агенттигинин жетекчиси Субхон Зода чыгып, мындай абалдын жаралганына Россиянын Северный Ветер авиакомпаниясын күнөөлөгөн. Анын айтымында компания 25 майда гана чартерди каттамдардын билеттерин 500 доллардан ашырбоого макул болгон. Буга чейин 11 майда Тажикстандын жарандык авиация агенттиги авиабилеттери кымбат деген негизде Северный Ветер жана Сибир авиакомпанияларынын каттамдарын убактылуу токтоткон болчу. Россиянын чек араларында НАТОнун активдүүлүгү байкалууда. Россия Федерациясынын Федералдык Коопсуздук Кызматынын директорунун орун басары, чек ара кызматынын жетекчиси Владимир Кулешовдун РИА Новостиге берген маегинде Россиянын дээрлик бардык мамлекеттик чек арасында НАТОнун активдүүлүгүнүн күч алганы байкалууда. Өлкөнүн чек арасындагы бардык периметри боюнча НАТОнун аскерлери көбөйүп, активдүүлүк көрсөтө баштады. Чек арага жакын жайгашкан аймактарда чалгындоочу самолет, тиги учактар жана заманбап техникалар менен камсыздалган пилотсуз учуучу аппараттар, жер үстүндө суу алдында жүрө турган чалгындоо жана көзөмөл жүргүзгөн техникалары менен альянстын аскерлерин иш-чаралары жигердүү өткөрүлүп жатат, дейт Кулешов. Анын айтымында өзгөчө активдүүлүк Кырым жарым аралына жакын жайгашкан аймакта байкалып, НАТОго кирген мүчө өлкөлөрдүн кемелери Кара деңиздин акваториясында аскердик даярдыктарды жүргүзүшүүдө. Мурдагы депутат Алишер Мамасалиев көз жумду. 27 майда мурдагы депутат Алишер Мамасалиев узакка созулган оорудан кийин көз жумду. Бул тууралуу маалыматты туугандары билдиришти. Маркум 1973 жылы Бишкек шаарында туулган, ал 47 жашта болчу. 1997-99 жылдары Коомдук телерадио корпорациясынын Замана студиясында журналист болуп иштеген. 2003 жылы жаштардын Алико Бей өкмөт уюмун жетектеген. 2006 жылы Келкел жаштар кыймылын башкарып, 2007-2010 жылдары Жогорку Кеңештин депутаты болгон. 2015 жылы парламенттик шайлоого Өнүгүү Прогресс партиясы менен катышып, бирок ден соолугуна байланыштуу тизмеден чыккан.